Кыргызды кең ааламга тааныткан эрдиги чоң Кемибес баатырдан курт сөздүү, кенен ойлуу жазуучу калем менен дүйнө элин багынткан. Дүйнөгө күзгү селе кыргыздын, укпаган эл жок атагын Чыңгыздын. Дүйнө журтка таанылып аты менен, жүрчү эле го кыргыз дайым Чыңгыз менен. Ар бир кыргыз ичинен күйүп жүрөт, о дүйнөгө кеткенин күйүттүрөт. Түбөлүк жаралсаң эмне өлбөс болуп, мына бүгүн сенин жогуң өкүндүрөт. Орду толбос Чыңгызымдын даңкына, кимдер жетет жазуучунун баркына? Сизге окшогон таланттуулар көбөйсүн жаралып кыргызымдын намысына. Намыскөй, эр жүрөктүү кыргыз уулу, желбиреткен кыргыз туусун жазуучу, кандай эне төрөйт болду экен таланттуу Чыңгыздай уулду? Сынды бүгүн чоң күзгүсү кыргыздын, жаны кетти чын дүйнөгө Чыңгыздын. Кыргыздай дүйнө эли тунжурап, жоготушту эң асылы инсандын. Аалам кезип таратылды эмгегиң, саманчынын жолун салып батышка. Кантип анан сыймыктанбай кое алам, толгон элдер окуп баалап жатышса? Жаралбастыр сизге окшогон алп адам, болсо дагы жете албастыр бир кадам. Менин жаным ооруп турат сайышып, эл көзүнө жоктугуна сиздей адам. Атыңыз сиздин түбөлүктүү эскерме, эмгегиң калды китеп бетинде. Сизди эскерип бүгүн турабыз, тапшырсак да өзүңүздү жер энеге.